канча өмүр жашаарыбыз ага белгисиз да. Ошон үчүн жараткандын астына баргычакты кандай амалдарды аткарып, кандай иштерди аткарып калайын деген ойдо жүрөсүз. Эми Алла Таала кыл дегенди кылыш керек, кылба дегенди кылбаш керек. Эми 5 парыз бар. Негизи 40 парыз бар да билесиз. Ошолорду аткарыш керек экен. Бирок ушул берешендикти аябай тилеп атам да. Кечээ бир жигит менен сүйлөштүм. Атын деле айтып коеюнчу. Абдыманап деген жигит. Белгилүү эле жигиттердин бири. Анан экөөбүз мындай бирме-бир калып эле сүйлөшпөппүз. Келатып атпайбы агай дедим. Мен ушундай тилек кылып атам дейт. Бир 200 студентке дейт. 3000 сомдон стипендия берип турсам дейт. Эмне себептен дегенде аларга ушул аябай керек. Анткени жөндөмү бар, билимге болгон кызыгуусу бар, бирок акчадан кыйналып иштеп атат дейт да. Ошондо эки кесиптин ээси болуп чыгып атат дейт. Же бир жагы официант, бир жагы өзүнүн окуп аткан кесиби дейт. Бирок экөөнө тең чала болуп чыгып атат дейт. Андан көрө ишин кое туруп дейт, ошо биртке акчага продукциясын кылып алып, камдап алып, билимге көңүлүн житин койсо, мыкты адам болуп чыгат беле, муктадис болуп чыгат беле. Мен ошол балага негедир ынандым да, аябай бай адам болот. Себеби анын ниети өзүм байып кетейин деген жок, бирлерге жардам тийсе деп. Бүт дүйнөдө ошондой экен да. Эң бай адамдар эч качан байып кетейин деп бизнес баштабайт экен да. Социалдык мааниси бар экен. Могул жакта бул жетишпей атат. Ошол жерге ушундай ачып койсом, элге пайдасы тиет деп баштаса, анын берекеси башкача болот экен. Ошон үчүн ниет, жакшы ниет жарым ырыс деп бекер айтылбайт экен да. Ниетти оңдобой туруп баштасаң, иш кыйын болуп кете берет. Айтып атпайбы, эртең менен дейт, турдуң, анан тазабай киришим деп туруп, айнегиңди ачсаң, таза эле кирет дейт да. Эми мындай түтүндө тазабай кире билбей билбейм, бирок таза эле кирет дейт. Бирок азан угайын деп ачсаң, таза ансыз деле кирет, бирок сооп кошо кирет деп атпайбы. Ошон үчүн бул ниетти оңдоп туруш керек экен да. Ниетти оңдоп туруш керек экен. Эми айтар сөзүм ушул. Колумдан келишинче жараткандан дуа кылам. Менден жакшы гана амалдарды чыгарсын. Күнөөлөрдүн эшигин жаап койсун. Жакшылыктын эшигин ачсын, жамандыктын эшигин жаап койсун. Мен да жакшылыктын эшигин ачкыч кылсын, жамандыктын эшигин жапкыч кылсын. Анан элге журтка пайдам тийсе, көңүл чөккөндөрдүн көңүлүн көтөрсөм, урушкандарды жараштырсам, таарынышкандарды табыштырсам, бөлүнгөндөрдү бириктирсем, бир адамдардын бир муктаждыктары болот, арзу, кыял тилектери болот, хабаздар болот. Ошолордун чечишине бир себеп болуп калсам, жакшы менен жакшыны байланыштырып койсом, анан бир мамлекетибиздин дагы бир туура нукта өнүгүшүнө себеп болсок, мүмкүн болсо жакшы адамдардын көбүшү себеп боло бериш керек экен. Анткени мамлекет кандай болот, адам кандай болсо ошондой эле болот экен. Бийлик деле адам кандай болсо ошондой эле болот экен. Ошон үчүн биз көбүрөөк тамырга, түпкү иштешибиз керек экен да. Анан кээде биз туура эмес кылат экенбиз, үйдү крышасынан, тамбашынан баштап калат экенбиз. Ошон үчүн ыйманга иштей берели. Ыйман эле оңолсо, адеби эле оңолсо, калган нерсе оңолуп кете берет. Анан мейли ал билимдүү болсун, бирок адеби болбосо, түкүрөт экен, какырат экен, сөгүнөт экен, зулумдук кылат экен.